Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Ортоғы от жақылары бар Ақылбек Жапаров орыс тілі бойынша чыққан шу туралы. Министрлер кабинетінің төрағасының орынбасары, экономика жана финансы министрі Ақылбек Жапаров Қырғызстандағы орыс тілінің ролі туралы айтып берді. Ал бүгін Ысык-Көлде өтіп жатқан 3-чү Кыргыз-Россия бизнес форумында сөз сөйледі. Жапаровтың айтымында жалпысынан Кыргызстан менен Россияны байланыштырып тұрған көп тармақ бар. Бұл сода экономикалық, социалдық, мадани жана гуманитарлық мәмілелер. Бірақ біздің қызматташтықтың ең башқы аргументі жана бұлағы барыздың жалпы тарихыбыз болып саналады. Атап айтсақ, ұлы атамекендік соғыстың қарды жылдары, советтік индустриализация жана қылымдың ірі құрылыстары, Байкал-Амур магистралы, Селина, космос өздөштүрү, әлеми бүгін біздің өлкөлерді, ЕЯП жана башқа ұйымдар жақындатты. Бұл азырқы замандың мамлекеттің жана елдің келешектегі тарихы деді Жапаров. Ошондой эле ал Кыргызстанда ар дайым Россияга жананын тарыхына, маданиятына урмат сый менен мамиле жасаларын баса белгиледи. Мисалы, орыс тили ар дайым алдыңкы тилдердин бири болуп, конституцияда расмий тил бойдон сакталып калганын айтты. Кыргызстандагы калктуу пункттардын орус тилдүү аталыштарын өзгөрткөн жокпуз. Россиянын улуу акындарынын, саякатчыларынын, коомдук ишмерлеринин эстеликтери сакталуу бойдон турат. Эң башкасы, улуу атамекендик согушта курман болгондорго арналган эстеликтерди сактап калдык. Бүгүнкү күндө алар бизди маданияттын жана элибиздин кенчинин бир бөлүгү болуп калды. Орус тилине болгон сый урматтын үлгүсү катары кыргызстандыктардын дээрлик баары орус тилинде сүйлөй аларын айтсак болот, деди министр. Аны менен катар Жапаров Лелиндин эстелиги түрттүрүлбөгөнүн 23 февраль, 8 март, 1 май, 9 май жада калса, 7 ноябрда кызыл дата экенин айтып өттү. Мунун баары Россиядагы биздин элчиликтин алдына кызуу кандуулук менен чыккандар үчүн айтып жатам. Бүгүн өзүңүздөрдүн тарыхыңыздарды карап көрүңүздөрчү. Ал жакта жана бул жакта эмне болуп жатат? Биз көбүрөөк орус тилдүүбүз. Биз өз тарыхыбызды парламенттик шайлоонун алдында жеке пайдасын ойлоп, эки элдин ортосуна от жагууну каалаган кызуу кандууларга караганда көбүрөөк сыйлайбыз. Мен бүгүнкү форумга катышып жаткандар мындайга жол бербейбиз деп ойлойм, деди Жапаров. Соңында министрлер кабинетинен төрағасынын орынбасары өзүнүн мамлекеттик жана саясий кызматкер болуп калыптанышына орус тилинин жана Россиянын түз тиешеси бар экенин кошумчалады. Эмилбек Каптагаев, Темир Сариевке коюлган күнөө аны камакта кармап отуруу абсурд, кылмыш түзүмү жок. Эки топ эксперттердин экологияга келтирилген зыяндын көлөмүн эсептөөсү эки башка чыгып атса, анда логикага ылайык үчүнчү көз карандысыз топ карап санап чыгуусу зарыл. Мен оюмча кептин баары колдонулган методикада. 2012-2013 жылдардагы Сариев башында турган мамлекеттик комиссиянын кумтөр боюнча анализи жана сунуштары эң орчундуу болчу. Тилекке каршы ошол учурдагы бийлик башындагылардын саясатынан улам мазмундуу отчет жөн эле кагаз болуп сунуштары эске алынбай калган. Учурда тергөө иштерин Темир Аргенбаевичти үйүнө чыгарып коюп деле алып барууга болот. Миллиардтарды жеп ичкендер деле үйдө жүрүшпөйбү? Аларга караганда Сариевте кумтөр боюнча жеке кызыкчылык болгон эмес. Саясий күчтөр күздөгү күрөшкө даярданышууда, алдын алса болобу? Президенттик аппарат абройлуу коомдук ишмерлерди тартып, элдин тымакка биримдикке чакыруу жолун табышы зарыл. Себеби аймактарда ар кандай жергиликтүү лидерлердин тымызын сүйлөшүүлөрү күчөп, күзгү шайлоого курал катары азгырылышары арсар эмеспи? Аламандан кийин чыйрыккан күчтөр, камалган саясатчылардын тарапташтары, дээрлик бийликке нааразы катмарлардын чыңалышары распы? Бул жагынан түрдүү божомолдор айтылууда. Андыктан элибиздин ынтымакка чакыруу менен бардыгы сүйлөшүү жолунда чечилсе, айрым оппозициячы лидерлерди кызматташууга чакыруу да ашыктык кылбайт. Кыскасы, ыркы кетчүүдөй коомчулукту алдын ала жайгарууга ашыгып, убакыттан уттурбаш керек. Учурда биздин чөйрөбүз сын такмайга тегеле эчкимди жактырбаган ээн ооздук калдырып бараткандай, жалпы атмосфераны өзгөртүүгө мезгил келди. Жолдору деле бар. Мурдагы бийликтин катачылыктарынан бийик туруп, ар канды алыс ыргытылса не деп жазат Азия Ньюс гезити. Кремльдин Талибанга карата куулма саясаты. 20 жыл ичинде Москванын Талибанга мамилеси курч душмандыктан куулма өнөктөштүккө чейин өсүп жетти. Кремль башында бул кыймылды террорчул деп таанып, ага Орусияда тыюу салса, соңку жылдары талип жоочуларынын ана башчылары Москванын ардактуу коногуна айланды. Мындай саясий эки жүздүүлүктүн себеби эмнеде?
Чечен соғышында төгілген қандан изі қайдалып барат. Москва Орусиядағы Чечен соғышының малында Оғанстанды ошол мезгілде башқарып тұрған Талибанды еларалық терроризмден очоғы деп алаған. Анкені жоғчылар алжақтан даярдалып, Чечен жергесіндегі соғышқа жіберіліп тұрғаны белгіленген әлі. 2000-ші жылдары жүздеген орыс әскерінің шинелін қанға бойып, жоқ қылған көзгатар жоғчыларды Оғанстанда даярдаған Талибандың ана башчылары соңғы жылдары Москвада бір нече рет болды. 2019 жылы тышқы іштер министрі Сергей Лавров қимылдың саяси қанатын башқарғандарды дағы қаул алды. Талибан бийлиги Орусиядан бөлүнгүсү келген, ошол кездеги жикчил ичкерияны 1999 жылы тааныган. Ошого байланыштуу Москва ал мезгилде талиптерге кекерип жүргөн дешет талдоочулар. Азыр аны менен ээн эркин сүйлөшүп, керек болсо аны көкүтүп, тымызын колдогон Орусиянын бийлиги 20 жыл мурдагы жагдайды эбак унутуп койгондой. Өз ара визиттер жасалып турган вице-президент Яндар Бияв Оғанстанға барып, кабыл болсо, Ичкерияның көз карандысыздығын таныған, ал жақта лагерлерде жоочуларды даярдоо сыяктуу Чечен соғушунун маалында көптөгөн көмөктөрдү алып турушкан, деди Евразиялық изилдөөлөр борборунун жетекчиси Иван Сафранчук. АКШ баштаган эл аралык күчтөр 2001 жылы Оғанстанға кирип террорчуларды даярдаган Талибандын таш талканын чыгарган. Орусиянын президенти Владимир Путин, АКШ президенти Джордж Буш менен чогуу Вашингтондогу маалымат жыйында Орусияга коркунуч туудуруп турган Талибандын талкаланышын кубаттаган эле. Террористтер жана аларга жардам бергендер адилет өч алуунун сөзсүз болорун билиши керек. Бүгүн эң маанилүүсү ооган жергесине тынчтык жана татыктуу жашоо кайтып келди. Азыр болсо Ооганстандын аймагынан эми башка өлкөлөргө карата жана эл аралык туруктуулукка коркунуч туулбайт, деген Путин. Орусия 2003 жылы Талибанды террорчул уюмдардын тизмесине киргизип, ага тыюу салган. Ал азыркыга чейин бул тизмеде 11-ci катарда турат. Бирок Москва талиптер менен сүйлөшүүгө барып, бир эле учурда тыюу салып, анан кайра андай террорчул уюмдун башчыларын расмий түрдө тосуп алышы экан жойлорду жаратты. Муну жакынкы чыгыш саясаты боюнча Адис Анна Баршевская эки жүздүү дипломатиянын натыйжасы катары баалады. Путин башында керек болсо Американын Ооганстандагы аракеттерин колдоп, бирок көбөтпөй эле кайра Кыргызстандагы АКШ базасын жаптырууга ашыккан. Ал Манас аскер аба базасы деп аталчу. Бир жагынан колдоп, экинчи тарабынан Америка базасын чыгарсын деген мына ушундай эки жүздүү оюн. Мында башкы приоритет терроризм эмес, антиамериканизм, дейт Баршевская. 2018 жылдан бери Талибандын башчыларын баймабай коноктоп, кабыл алган Москва, бирок бул кыймылдын карапайым мүчөлөрүнө шектенип, камоолорду токтоткон эмес. Анткен менен соңку жылдары мамлекеттик медиада Талибан Орусияда тыюу салынган террорчул уюм деген эскертме азыраак айтылып калды. Путин Вашингтон менен мамилеси бузулган сайын геосаяси кызыкчылыктан улам АКШ-га кем каршы чыкса, алар ким экенине карабай дос болгонго тырышып жаткандай, дейт саясат талдоочулар. Булак азаттык. Социал-демократтардан ынтымак кетти. Эми Темирлан Султанбеков сабалган айтылды. Жакында социал-демократтар партиясынын өкүлдөрүнүн отурушунан кийин жаңжал чыгып, партиянын мүчөсү Алга Кылычов сабалып, ага оок атылган. Эми партиянын лидери Темирлан Султанбеков сабалган айтылды. Журналист Тынчтык Алтымышев ал тууралуу. Көп жылдык сүргүндөн кийин шаардык кеңешке келген СДПКда тынч эмес. Өткөндө Алга Братты бир партиялашы бастырып кеткен. Эми болсо кадимки Темирланчекти дагы бир партиялашы аң тара коюп салыптыр. Ийгилик жылмайганда эле баштары адаша баштаганго, дейт журналист өзүнүн Facebook-тагы баракчасына. Талибандар кыздарын билим алуусуна тыюу салышы мүмкүн деп коркуп, Ооганстанда мугалимдер окуучу кыздар менен коштошту. Ооганстанда мугалимдер Талибан террордук тобунун согушчандары кыздардын билим алуусуна тыюу салышы мүмкүн деп коркуп, окуучу кыздар менен коштошту. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, Ооганстандын консервативдүү достор уюмунун директору Шабнам Насими Твиттерде талиптер өлкөнү кайра көзөмөлгө алгандан кийин окуучу кыздар менен коштошуп жаткан мугалимдердин сүрөттөрүн жарыялап, Ооганстандагы мектептин сүрөтү коопсуздукка байланыштуу жабылган. Студенттер баары бир эрте келишти. Мугалимдер мындан ары мектепке барбай турган окуучу кыздары менен коштошот, деп жазып калтырган. Ооганстанда талиптер эл аралык аскерлер тарабынан кулаттылгандан кийин 10 жылдан ашуун убакыттан бери аялдар мектепке бара алышкан. Террордук уюм бийликте турганда аялдарга билим алууга тыюу салынган жана алар иш жүзүндө коомдук жашоодон чийилген.
Аялдарга эркеттен коштоосуз үйлөрүнөн чыгууга тыюу салынган жана алар үй кулчулугунда жашоого өкүм кылынган. Эми талиптер өлкөнү кайра көзөмөлгө алган соң бул мыйзамдардын баары кайра күчүнө кирет деген кооптонуулар бар деп жазылат маалыматта. Булак Спутник чекиткейжи.